Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күн жума, жумаңыздар маарек болсун. Аллах Таалам буга чейинки кетирген күнөөлөрүңүздөрдү кечирген болсун. Иштериңиздерге ийгилик, окулган намаздарыңыздар кабыл болсун, ден соолукта бололук. Аллах Таалам баардыгыбызды күнөөдөн кечирген болсун. Дагы бир жолу жумаңыздар маарек болсун, урматтуу менин момун мусулман бир туугандарым! Баардыгыңарга ийгилик ишиңерге. Кийинки жумага чейинки аралыкта Аллах Таалам баардыгыбызды баардык кырсыктан, баардык апааттан, баардык күнөөлөрдөн сактаган болсун. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракату. Сиздер менен Эркин кабарлар каналы болду. Достор, лайк басып, подписаться болушту унутпаңыздар. Ассалому алейкум! Кыргызстан, алга!